Күкүк менен Зейнеп. Илгери бир куш чыгаштын башына уя салып, эки балапан басып чыгарат. Балапандардын биринин аты Күкүк, экинчисинин аты Зейнеп экен. Алар убагы келгенде чоңоюп, уядан учууга жакындап калат. Акыры учууга Күкүк менен Зейнеп даярдык көрүп, алмак-салмак канаттарын күүлөп машыга башташат. Бир күнү Зейнеп канаттарын күүлөп, анан ордуна келип жаткан соң Күкүк уянын кырына чыгып талпына баштайт. Бир кезде Күкүк кулап кетет да аңкилдек атып отуруп жердин жаракасына кирип кеткен экен. Уяда калган Зейнеп бир тууганын кантип жардам берерин билбей чыйпылдап, чыркырап кала берет. Күкүк ошол бойдон дайынсыз жоголот. Кечинде Күкүк менен Зейнептин ата-энеси келип, Күкүктүн уядан кулап жаракага кирип кеткенин угуп, артынан издеп жөнөшөт. Алар да жердин жаракасына кирген боюнча дайынсыз жоголот. Зейнеп болсо бир нече күн уяда жалгыз Күкүк, Күкүк деп сайрап отуруп, акыры уядан учуп кетет. Ошол күндөн ушул күнгө чейин Зейнеп бир тууганын чакырып Күкүк, Күкүк деген боюнча жүрөт экен. Ал эми Күкүк болсо жер алдында жашап, жер үстүндө калган бир тууганын Зейнепти сагынганынан Зейнеп, Зейнеп дей берет экен. Алар бирин издеп, үн алышып сайрап, жолугушарына жакын калганда таң атып кетет экен да, жер алдындагысы эртең издейинчи деп жалкоолоно өтүшөт экен. Ал эми жер үстүндөгү болсо эми таң атсынчы дейт экен. Ошентип ушул күнгө чейин экөө табыша албай жүрөт дешет.